бүт район акимдери, шаарлардын мэрлери, бул жерде премьер-министр болотканда Кубатбек Боронов айткан, менин бир дагы өкмөт мүчөм шайлоого кетпейт, ушул өкмөт менен иштейт деп. Анын бардыгы калп болуп чыкты. Пандемияны басам деген вице-премьер-министрден бери баш болуп, бардыгы премьер-министрдин сөзүн укпай шайлоого кетишти. 2-3 жыл ороп, анан кийин үстүнө дохлор сеп жерге бердик. Эгер ошо жана нан ороган пакеттер 150 жыл, 2 жылда 200 жылга чейин чирбейт десек, биз жерге берүү аземинде жана андай жерге берилип кеткен биздин майыптарыбыздын шарттары кандай болот? Алар 200 жыл эмес, 400 жылга чейин чирбейт. Урматтуу депутаттар, ушу менен добуш берүү жыйынтыкталды. Болгон мыйзам долбоорлорунун бардыгына добуш бердик. Токтомду кабыл алып бердик. Сиздер шайлоочулар менен жакшы жолугуп, эми бардыгыңыздарга ийгилик каалаймын. Урматтуу депутаттар, элибизде тынччылык, токчулук болсун, аманчылык болсун. Шайлоо жакшы өтсүн. Рахмат. Урматтуу депутаттар, каттоо жүрүп жатат. Каттоодон 72 депутат өттү. Өзүңүздөр көргөндөй кворум бар. Бүгүнкү жыйыныбызды биз баштасак. Бүгүнкү жыйынга катыша албаган депутаттардын тизмеси сиздердин мониторуңуздарда илинип турат. Карап таанышып койсоңуздар болот. Сөз Акаев Жанарбек Кубанычевичте. Рахмат, урматтуу Аида Канжыбековна. Мен президенттин өкүлүнө жана өкмөттүн өкүлүнө ошондой эле бардык бийлик бутактарына кайрылып кетейин дедим эле. Мына тарыхта билесиңер, Акаевдин учурунда дагы, Бакиевдин учурунда дагы, Атамбаевдин бардык учурда административдик ресурс колдонулуп келген. Мына ошондой ыкма азыр дагы алдыда турган жогорку кеңештин шайлоосунда ошондой административдик ресурс колдонулуп атат. Мына бул жерден өкмөт башчылар, телеканалдардан, маалымат каражаттарында бардыгы айтышат мына. Пандемия учурунда врачтарды баатырга теңедик. Аларга алкыш айттык. Силер мына бүтүндөй адамзатты, өлкөнү сактап калдыңар деп врачтарга ыраазычылык билдирдик. Бирок азыр аларды больницаларда паспортторду чогултасыңар, адамдарды алып келип каттоого турасыңар, форма эки алып келесиңер деп биз врачтарды кордоп атабыз азыр. Мына ушулбу биздин кылган жакшылыгыбыз, мамилебиз. Бир ай мурун аларды баатырга теңеп, бүгүн кордоп атабыз. Мага Бишкек шаарында балдар ооруканасынан ондогон врачтар келди мына. Ар бир врач ондон паспорт чогултуп келип, форма 2 менен учетко коесуңар деп атат. Ушундой учурлар мына бардык жерлерде катталып атат. Мындай ыкманын арты жакшы болбойт билесиңер. Ошондуктан биз мыйзам боюнча административдик ресурсту колдонгон жетекчилер айып пулга жыгылып, керек болсо кызматынан алынат. Өкмөт мына президент баш болуп коопсуздук кеңешинде ушул маселени көтөрүп атат, бирок факты жок деп, арыз жок деп бир дагы адамды жазага тартпадыңар мына нарында. Айыл өкмөт башчы ачык эле видеосу чыгып атат. Аны жоопко тартпадыңар. Башка жактарда мына Бишкек шаарында мектеп мугалими жумуштан кетти. Ал боюнча унчукпай атасыңар. Силерге мындан артык кандай факты керек? Бүт район акимдери, шаарлардын мэрлери бул жерде премьер-министр болуп атканда Кубатбек Боронов айткан, менин бир дагы өкмөт мүчөм шайлоого кетпейт, ушул өкмөт менен иштейт деп. Анын бардыгы калп болуп чыкты. Пандемияны басам деген вице-премьер-министрден бери баш болуп, бардыгы премьер-министрдин сөзүн укпай шайлоого кетишти. Тескерисинче ошол 150ден ашуун адам өлдү мына. 1,5 миңден кечиресиз. Эми ошондой учур болуп атса, алар жоопко тартылып, шалаакылык үчүн жооп беришинин ордуна бардыгы шайлоого жөнөштү. Алар кызматтан кеткен аз келгенсе өздөрүнүн коллективин дагы кыйнап атышат мына. Биздин партияга добуш бересиңдер. Ошондой нерселерди караш керек. Азыр элде, коомчулукта абдан чоң нааразылык күчөп атат. Элдин сабыры түгөнүп баратат. Ошону мен ушул жерден эскертип коюшум керек. Бүт министрлерге, күч органдарына ошону айткыла. Экинчиден, мына Москвада жакында бүт коомдун 50ден ашык диаспоранын коомдордун жетекчилери чогулуп, өкүлдөрү мигранттардын укугу тепселенбесин добуш берүүгө катышуу боюнча резолюция кол коюшуп, бардыгы мына президенттин өкүлү, сизге айтып коеюн, өкмөттүн өкүлү жогорку кеңешке кайрылуу жөнөтүштү. Ошону чучуккуларда карашыбыз керек. Рахмат. Сөз Рысалиев Зарылбек Кылычбековичте. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар.
урматтуу депутаттар, урматтуу өкмөт. Мен сиздерге кайрыларым. Муну пандемия учурунда бир топ жарандарыбызды жерге бердик. Жерге берүү шарттары мурда кепиндеч эле. Бул пандемия учурунда ошол каза болгон атуулдарыбызды жерге берүүнүн шарттары кичине өзгөрдү. Аларды калың салафаны мешекторго ороп, 2-3 жыл ороп, анан кийин үстүнө дохлор сеп жерге бердик. Эгер ошо жана нан ороогон пакеттер 150 жыл, 2 жылда 200 жылга чейин чирбейт десек, биз жерге берүү аземинде жана андай жерге берилип кеткен биздин майыптарыбыздын шарттары кандай болот? Алар 200 жыл эмес, 400 жылга чейин чирбейт да, жана микрофон, микрондор, калың микрофондор. Эмне? Ошон үчүн эмки шарттары дагы келет деп атасыңар, экинчи тур болот, үчүнчүсү болот деп. Ошону биздин эпидемиологдор, жолбосо өкмөт эсиңизге алып бир атайын бир 10 метр эмес, 20 метр эмес, 50 метр, 100 метр кепиндерди даяндап айтып койсоңор, ошо каза болгондордун туугандары 100 метрдик деле кепиндерди алып келип берет го. Ошону менен ороп жакшына калып койсоңуздар. Анан ата жана андай салафандар ороп, аны 400 жылга чейин чирбесе, алардын ата энелери, бир туугандарын да ойлоп көрсөңүздөр, ошол. Мен айтайын дегеним ошол. Рахмат. Сөз Турдумамбетов Осмон Жолдошбековичте. Урматтуу төрайым, урматтуу Алмаз Акымжанович, мен көтөрө турган маселе баягы эле жол көйгөйү. Токтоол районунун үч тирек өзгөрүш, Токтоол, Бешташ, Торкен, Толук ички жолдорунун абалы аябай начар. Быйылкы бюджетте каражаттар каралган, бирок жергиликтүү мамлекеттик администрация каржы министрине кайрылса, пандемияга байланыштуу деген жооп келип атат. Быйылкы жылда ушул каражат каралабы? Каралса, кандай объемдо каралат? Ушул жөнүндө маалымат берип койсоңуз. Көңүл бурганыңыздарга рахмат. Сөз Бекешев Састан Далабаевичте. Рахмат, саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, урматтуу төрага, урматтуу Алмаз Акымжанович. Наступили у нас выборы, правительство у нас уходящее, но это не отменяет повседневных проблем обычных граждан. Буквально со вчерашнего дня началось школьное образование, в университетах начали обучать, но, к сожалению, мы видим, что онлайн-образование в школах, оно не дает результатов, оно абсолютно неэффективное. Многие родители жалуются на то, как оно проводится, особенно для начальных классов. Можно было 2, 3, 4 класс допустить к нормальному обучению, но, конечно, с санитарными правилами. Более того, в некоторых школах собирают, несмотря на то, что идет онлайн-образование, деньги, типа как классная копилка на ремонт школы и так далее. Или в общественные фонды при школах. Это нужно запретить. Я прошу правительство заняться этим вопросом сегодня, завтра. В университетах онлайн-образование также идет, но, к сожалению, там не было предоставлено никаких скидок по контрактному обучению. Еще хотел отметить, что онлайн-образование для медицинских факультетов, оно практически невозможно. И здесь надо опять же пересмотреть решение правительства. У меня большая просьба, это очень насущная проблема граждан, по которой они обратились ко мне. Вы сами знаете, что я не иду на выборы, и это не, абсолютно не какое-то агитационное выступление. Это выступление связано с тем, что вчера родители, и студенты, и школьники все столкнулись с этой проблемой. Эту проблему надо решить. Уважаемые депутаты, в целом я хотел бы выразить благодарность всему народу за то, что я работал в качестве депутата парламента 10 лет. Хотел выразить благодарность правительству за то, что мы решали вместе вопросы, поблагодарить своих коллег, несмотря на то, что мы где-то расходились во мнениях, дискутировали, спорили, может даже где-то ругались. Я хотел бы попросить у вас у всех извинения, прощения.
Я думаю, что в дальнейшем мы все продолжим также вместе работать на благо нашей страны. И я думаю, что у нас получится еще больше. Спасибо большое. Рахмат, Дастан Далабаевич. Кейінгі сөз Розова Карамат Бабашевнада. Саламатсыздар ба, рахмат төраға. Урматтуу Алмас Бахунжанович, сиздин көңүлүңүздү бир элдердин деңгелип түшкөн кайрылуусуна бургум келет. Сокулук районунун Орок айыл округунун айыл округунда 223-чү контур бар. Ошол 2012 жылы элдерге 4 сотуктан берилген экен. Андан бери 8 жыл өттү. 8 жылдан бери элдерге ошол жерге там салууга тыюу салуу уруксат бербейт экен. Ал жер ошол жерде төрөлгөн балдар азыр 8 жашар бир 2-чи класс болду да. Мен айтам, бул жердин себеби эмне дегенде, ал жер кайрак жер трансформациядан өтүш керек деп. Эгерде кайрак болчу болсо, трансформациядан өтпөсө, анда эмне үчүн аны каттап элдерге берип, кызыл китебинин колуна берген? Элдердин колунда кызыл китеп болгондон кийин алардын менчиги, алар тамчалабы, башка кылабы, эгерде туура эмес мыйзамды бузган болсо, анда мамлекеттик кызматкер жоопко тартылыш керек. Бирок бүгүнкү күндө карапайым эл мамлекеттик кызматкердин катасынан жабыркабаш керек. Ошондуктан мен айткым келет, Алмас Бакунжанович, бул жерде биз атайын комиссия түзүлгөн. Билесиз, басып алган жер бар, башка трансформация киргизген жерлерди карап чыгуу боюнча. Ошол комиссия бүгүнкү күнгө чейин карап ушун чечпепти 8 жылдан бери. Мен суранып кетет элем, мына трансформация боюнча канча мыйзамдар келип атат. Ошол Орок айыл өкмөтүнө 223-чү контурду киргизип, элдерге уруксат берели там салбасын 8 жылдан бери. Ушуну сунуш кылып кетем жана ушуну кайрадан карап маалыматты мага берип койсоңуздар. Чоң рахмат. Сөз Туманбаева Рада Мураталыевнада. Рахмат, Айда Камчыбековна, саламатсыздар, урматтуу коллегалар. Бүгүнкү жаңы ант берген коллегаларды куттуктайм сиздерге ийгилик. Мен эмнени айткым келет? 5 жыл ичинде биз 5 премьер-министр менен иштедик. 5 премьер-министрге мен бир эле суроо бердим. Аксы районундагы Шатманов мектеби деп. 5 премьер-министр дагы ар бир жолугушуусунда жазып алдык деп жооп берди. Мен азыр эмнени айткым келет? Жазып алып, тетрадьтарын жоготуп атабы, же болбосо тарых үчүн аны сейфке салып сактап атабы, мен түшүнгөн жокмун. Эгерде сейфке салып сакташкан болсо, бош убагында мемуарларды жазганда Шатманов мектеби жөнүндө жазганды унутпасын 5 премьер-министр дагы. Экинчи маселе. 1992 жылдан бери 18 жылга чейин кыргыз мамлекети 10 миллиард 193 миллион доллар грант жана насыя алган. Бунун 2 миллиард 873 миллиону гана грант болуп эсептелинет. Бирок ушул убакка чейин ар бир алынган акча, ар бир алынган каражат кайсыл жарака кандай болду деп элдерге эч кандай маалымат берилген эмес. Ошондой эле акыркы пандемия убагында алынган акчалар боюнча дагы тирек деп атайын программа түзүлгөн болчу, бир кандайдыр бир тоскоолдуктар менен бул программа дагы иштебей калды. Ошол учурда деген кайсы өлкөдөн, кайсы жарандан, кайсы болбосо кайсы бир мекеме кызматынан кандай кызматтар көрүлдү, канча акча түштү, ошонун баары сайтка жарыяланып, элдерге эч кандай маалымат берилген жок. Башка жакта келген каражаттардын баары жерге себилген суудай болуп эле сиңип кетти. Эмне үчүн ушул убакка чейин эч кандай маалымат жок дегенде мамлекет же өкмөт эмнеге бир сайт ачып ар бир түшкөн сомго маалымат бербейсиздер? Ошонун айынан деген баарыбыз сөзгө калып атабыз, жеп атасыңар, кетип атасыңар деп. Себеби башка мамлекеттердин аналитиктери боюнча Кыргызстан ушул распил боюнча биринчи орундарды ээлеп атат. Андан кийин акыркы мына дагы мына айтылып атат, пандемиянын экинчи этабында Кавасаки жөнүндө жаш балдар ооруйт деп берилип атат. Бирок кечээ дагы биздин бир Минздравтан бир экспертиза айтты, бул ооруга биз дагы даяр эмеспиз деп. 2000 койко эмес даярдалды, бирок кандай дарыланат, кандай методдор колдонулат, буга биз даяр эмеспиз деди. Бул дагы биздин өкмөт
Сөз Никитенко Наталья Владимировнада. Рахмат. Я думаю, пандемия заставила все государства пересмотреть, собственно, подходы к управлению, роль врачей, медиков в жизни общества. Что мы увидели? Что врачи на самом деле на сегодняшний день настоящие герои, но получили ли они заслуженную оценку, те выплаты и компенсации? Вы знаете, что мы с коллегами настоятельно, через сопротивление определенное правительство, приняли закон о статусе медицинского работника, где предполагались точные критерии для обязательных выплат и компенсаций врачам, которые работают в опасных условиях и работали весь период. Я спрашиваю очень многих врачей, медиков, получили ли вы компенсации и выплаты. Что происходит? Правительство нашло новую интересную лазейку для того, чтобы не платить врачам. Создана комиссия, которой врачи должны доказать, что они заразились при исполнении своих, скажем, обязанностей на работе. Мне кажется, само по себе это звучит как минимум абсурдно. Мы понимаем, что врач мог заразиться именно на работе. Они на себя приняли первый удар, были первым эшелоном, по сути. Поэтому я считаю, что это просто обман со стороны правительства и нежелание выплачивать необходимые компенсации. И я прошу полномочного представителя предоставить полную информацию в отношении того, по какой причине компенсации не в полном объеме на сегодняшний момент выплачены медицинским работникам. Наши учителя, они в период пандемии работали в новых сложных условиях дистанционного образования, и сейчас оно продолжается. Я считаю, что нужно пересмотреть очень серьезно подход и многим школам, классам, с учетом соблюдения карантинных норм, все же разрешить перейти на нормальный режим обучения. Потому что это большая нагрузка прежде всего на детей. Это снижение качества образования. И, конечно, это неравные условия. Например, дети в регионах в отдаленных не имеют гаджетов, не имеют такого доступа к хорошему интернету. Это затрудняет условия, создает неравенство между городом, регионами, между учениками. Такого быть не должно. Поэтому на сегодняшний момент, я считаю, очень важно пересмотреть, конечно, с учетом безопасности для здоровья, но тем не менее механизмы, когда школы должны приступить к нормальному режиму работы. Но и накануне выборной кампании хочу отметить, ресурс административный, подкуп недопустимый. Мы приняли законодательство, ужесточающее наказание за это. И давайте уже со стороны чиновников и власти перестанем вспоминать и использовать учителей и врачей именно в целях выборов, давления и так далее. Уже поступает информация о том, что собирают паспорта, заставляют с родителей собирать паспортные данные. Это на сегодняшний момент незаконно. И это должно быть расследовано. Каждый такой факт должен получить соответствующую оценку. А врачам и учителям нужно выплатить компенсации и перестать вводить в заблуждение. Правительство прошу предоставить полную информацию по указанным вопросам. Сөз Кадралиев Умбиталы Тухтаралыевичте. Рахмат, Айда Кавчебековна. Уважаемые коллеги, друзья, я тоже хотел продолжить мысль, пожелание Натальи Владимировны. Хочу обратиться с трибуны. Накануне выборной кампании, я считаю, что самый главный критерий – это парламентские выборы должны быть честными и справедливыми. Несмотря на то, что основная организационная нагрузка при подготовке предприятия, мероприятия ляжет на Центральную комиссию по выборам и проведению референдумов. Мы сейчас все выезжаем в регионы, встреча с избирателями, предвыборная кампания. Я считаю, что дирижерами в этом многогранном и многоголосном оркестре предвыборной будут местные органы власти. Именно местной власти, я хочу отметить, предстоит сформировать избирательные комиссии и сделать это в соответствии с законодательством. Демократично, открыто, с широким участием конструктивных общественных организаций, которые составляют основу нашего гражданского общества. Я хочу дать понять, что выборы – это экзамен для действующей власти. В первую очередь на местном уровне. Именно на исполнительной вертикали лежит
особая ответственность за политические и экономические процессы в регионах именно предвыборной в электоральной кампании. Ставьте задачи, мобилизуйте людей, не откладывая решение вопросов на осень. Я бы хотел так обратиться всем, кто принимает, организовывает выборы, чтобы, как у нас в шестом созыве не было очень много критики, я следующему, седьмому созыву у меня свои пожелания. Депутатский корпус, я убежден, следующего созыва должны представлять эксперты в различных областях, профессионалы с государственным мышлением, высокообразованные представители промышленных и сельскохозяйственных предприятий, юристы, научные работники, известные в регионах предприниматели, политики и общественные деятели. Я всегда с первых дней нашего созыва я призываю, все политические, критические вопросы, они должны здесь решаться, в парламенте, не на улице и не... Сөз Мамашева Айсулу Турузбековнада. Чоң рахмат, саламатсыздар, урматтуу коллегалар. Я бы хотела поднять вопрос по части здравоохранения. На самом деле очень много чего осталось за бортом, в том числе закупка химических препаратов для Национального центра онкологии и также сахароснижающих препаратов для эндокринологического центра. К сожалению, в течение пандемии многие заболевшие, болеющие сахарным диабетом люди перешли с таблетированных форм таблеток на инсулин. И на сегодняшний день в стране образовалась большая нехватка инсулина. Это может привести к очень большим плачевным последствиям. Поэтому у меня огромная просьба. Из заявки в бюджет подавалась сумма на 250 миллионов, из них было выделено всего лишь 108 миллионов. Но, к сожалению, это составляет всего лишь 40% от потребности. И помимо этой ситуации еще возрос курс доллара. Поэтому цена инсулина выросла еще на 30%. И здесь, получается, потребность выросла в разы. У меня огромная просьба к правительству изыскать деньги, покрыть полностью вот, получается, эту необходимость для сахарных диабетиков, потому что там очень много каких вещей нету. То же самое касается Национального центра онкологии. Из-за пандемии, к сожалению, затянулась установка и завоз оборудования линейного ускорителя. Эту ситуацию тоже надо взять под контроль и поскорее установить оборудование и начать работу, потому что это все было закуплено. Процесс идет, но очень медленно в силу пандемии. У меня огромная просьба к правительству уделить большое внимание эндокринологическому центру, уделить большое внимание центру онкологии и не забывать обо всех других больных, из-за которых закрылись многие отделения. Очень много больших проблем вот у детей в третьей детской больнице. Очень много проблем у сердечников, у диабетиков. Это, я могу перечислять постоянно, этот список он увеличивается. У онкологических больных, у всех хронических больных на сегодняшний день образовалась большая проблема. Огромная просьба правительству не забывать об этом и делать упор на то, чтобы мы могли все-таки покрыть максимально их потребности, потребности наших пациентов. Потому что сегодняшний... пациенты, которые болеют сахарным диабетом, это завтрашние пациенты по гемодиализу. У меня огромная просьба к правительству, пожалуйста, уделите внимание, не забывайте о том, что помимо ковида есть еще много-много других заболеваний. Чоң рахмат, барыңыздарға игілік қалаймын, урматты коллегалар, сіздер мен ішті мен үшін абдан чоң сыймық болды. Чоң рахмат. Сөз Нышанов Сайдулла Қанболотовичте. Рахмат, Айда Қамшыбекова. Саламатсыздар, урматтуу депутаттар, урматтуу жаңы коллегалар, сиздерди куттуктайм ушул жогорку кеңешке келип депутат болгонуңуздар менен. Менин биринчи айта турган маселем Алмаз Акынжанович, мына сиз билесиз, Россия Федерациясында биздин студенттерибиз окуйт. Өкмөт алып келген жайында каникул болгондо мына азыр ошолорго кете албай жатышат. Ушунга бир тез аранчында жардам берип Россияда өзгөчө медициналык вуздардын баары очный окуп атышат. Ошондуктан окуу башталды. Ушунга жардам берип кете уруксаты жок
студенттердің барына, негізі студенттерге рұқсат берілек, шыны чеш берсеңіздер дейм. Екінші мәселе, ұрматты депутаттар, мен сіздерменен да 5 жыл іштедім, сіздерден көп нәрсені үйрендім, анча-мынча өзім білгенімді айттым, бірок аяғында жемішіміз жақсы болды десек болот. Мен 3 жолы депутат болдым, мына 3-ші созықты аяқтап атам. Парламент негізінен жақсы іштеді, ынтымақ болды, эми қоғамда көптеген айтылған мәселелер болды, кейбірлері тура, кейбірлері тура емес. Бізге мына ушул парламентке көптеген аттарды қойды, ошонун ичинен туура эмес аттар да коюлуп калды. Бирок мунга карабастан сиздер мына жан коюп аткан коллегалар жакшы иштеп, ушул өлкөбүздүн келечеги үчүн 7-чи созукка келгендер жакшы иштеп берсеңиздер деп суранам. Мына мен депутатка кандидатурамды койгон жокмун. Мына 3 жолу болду. Кудайга шүгүр деш керек. Ушу элибизде шайлоочуларыбыз колдоп берди. Ушуну менен мен өзүмдүн мыйзам чыгаруу органындагы ишимди аяктайын деп чечтим. Сиздерге чоң рахмат. Анча-мынча сөздөр болсо, бири-бирибизди туура түшүнүп, бул иш жүзүндө болот. Бири-бирибизди колдоп жүрөйлү. Кыргызстандын келечеги үчүн өкмөттү, бардык эле бийлик бутактарын мен чакырат элем, ушул Кыргызстандын элин жашоосун алдыга жылдырыш үчүн баарыбыз ынтымакта чогуу бирге иштейли. Жаңы шайлоого катышып аткан коллегаларга ийгилик каалайм. Рахмат. Сөз мага келтир, саламатсыздар урматтуу кесиптештер. Дагы бир жолу жогоруда көптөгөн кесиптештер мына азыркы онлайн билим берүү боюнча айтышты. Бириккен улуттар уюму дагы айтып атат, азыркы мына онлайн окутуу билим сапатына өтө чоң сокку урду жана мунун кесепети 10 жылга чейин созулушу мүмкүн деп. Андан сырткары мына жеке мектептердин педагогтору дагы мага кайрылышты. Алар тест тапшырышкан жана антитела дегенге, андан сырткары социалдык дистанцияны сактоого мүмкүнчүлүк бар класстарда. Биз үйрөндүк өзүнчө деп атат. Өлкөдө 114 ошондой жеке билим берүү мекемеси бар экен. Андан сырткары ал жерде 24366 бала окуйт да. Ошондуктан Алмаз Акунжанович, премьер-министрге дагы айтсаңыздар, билим берүү министрлигине албетте этияттык менен карап чыгып, бирок ошол жеке мектептерге уруксат берүү менен мен оюмча бул дагы экинчи толкун болсо кокустан ага дагы даярдык. Негизинен жалпы мектеп билим берүү мекемелери жанагындай социалдык дистанцияны сактоо менен антисептикти колдонуу менен тез арада кээде онлайн, кээде офлайнга өтүү мүмкүнчүлүгүн мындай ошол мүмкүнчүлүккө даярдык жакшы болот деген пикир менен жеке билим берүү мекемелерине акырындык менен уруксат берүү мүмкүнчүлүгүн карап чыгышыңыздар керек да. Эгерде жакшы ошо даярдык менен, эгерде оору жукпаса ошол жеке мекемелерде алар даярдыгыбыз жакшы деп атышат бардык педагогтор. Анда жалпы билим берүү системасына дагы ошол уруксатты берүү мүмкүнчүлүгүн карап чыгыш керек. Себеби дегенде азыр абдан көп көйгөйлөр болуп атат. Кээде айылдарда же болбосо мына жаңы конуштарда телевизору жок, же болбосо телефону жок, же компьютери жок балдар көп. Аны жергиликтүү бийлик органдарына сиздер жүктөп койгонуңуздар менен өкмөт жергиликтүү бийлик органдарында да каражат жок. Экинчи маселе билим берүү боюнча дагы бир маселе бар да, инклюзивдик билим берүү такыр унутта калды. Себеби дегенде мүмкүнчүлүгү чектелген балдар азыр онлайн кантип окуп атышат, аны текшерген эч ким жок. Экинчи чукул маселе мына пандемияда биз дарыгерлерди сыйлайбыз, дарыгерлердин айлыгын, дарыгерлердин бизге ушунчалык керектигин көрдүк дагы, бирок азырынча чара мамлекет тарабынан көрүлө элек, өкмөт тарабынан. Мына мисал үчүн Оштогу 3 оорукана, чоң оорукананы алсак, Оштогу балдар ооруканасынын каражаты, мен кат жаздым эле Алмаз Акунжанович вице премьер министрге Аида Исмаилова жооп келген жок. 48 эле миллион 5 айдын жыйынтыгы менен бөлүнгөн бюджеттен ооруканага. Ошол эле мезгилде Ош шаардык жана Ош облустук ооруканага 99-94 миллион бөлүнгөн. Эмне себептен бир оорукананы аласыздар дагы өкмөт жөн эле фомс кыскартып коет анын акчасын? Ошого так жооп берип коюңуздар. Себеби дегенде азыр биз өзүбүз көрүп атабыз, экинчи толкун болсо даярдык, ооруканалардын абалын жакшыртуу деген маселе бизде актуалдуу да өтө. Рахмат.
Сөз Строкова Евгения Григорьевнада. Добрый день. Сегодня я хочу поднять вопрос по поливной воде. Ко мне обратились дихкане Чуйской области, но такая проблема существует по всей стране. К сожалению, коррупционные схемы захлестнули и департамент водного хозяйства. По словам дихкан, они берут деньги за большее количество кубов воды, выдает гораздо меньше, и эту воду делят между собой дихкане, им не хватает на полив. Но нужно учесть, что многие берут кредиты на сельское хозяйство, на посевные какие-то культуры, и прогорают дихкане, и, к сожалению, как они сказали, часто бывают суициды, связанные именно с этим. Я думаю, правительство, какое бы оно у нас ни было, уходящее или не уходящее, они должны прямо сегодня рассмотреть данный вопрос, чтобы не подвергать не только дихан, а всю страну продовольственной безопасности. Спасибо. Кейінгі сөз өзіме келіп тұр, құрметті депутаттар. Мен үкіметке қайырлы тілеймін, Қуатбек Әлішевке қайырлы тілеймін, Алмасақ Құнжанович ұшында. Бір тақта бер қой соңыздар, бүгінгі күнді малымат қаражат бұлақтарында, тақ малымат өкімет тарауынан да кебір министерліктерден айтылып отады. COVID-19 пандемиясының башқа бір түрі чығып, балдарда жұғышты ол, балдарға койкалар дайырланып, өкіметті саламат сақтау министерлігінде іштер жүріп отады деп. Ана ушу моюнча так бир элге маалымат берсеңер. Ушу чынбы, калпы, COVID-19 жаңы түрү, ушу балдарга жугуштуу оору катары пайда болду деген мындай сөз жүрүп атат да. Ошол боюнча бир өкмөт жыйын өткөрүп, же болбосо маалымат каражат булактары аркылуу мындай расмий түрдө бир берсеңер маалымат. Бул жок, мындай эмес. Эгерде ошондой сөздөр чын болсо, анда кандай дайындыктар көрүлүп атат, аны да айтсын. Кандай эрежелер сакталыш керек? Балдарды кантип сакташ керек? Мына ошо боюнча да маалымат берсин. Эми Арина, азыр мына урматтуу депутаттар дагы мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, сиздерге, элге дагы кайрыла тилек. Бүгүнкү күндө өзгөчө кырдаал режими дагы бүт эле Кыргызстан боюнча режим кармалып атат. Ошондуктан жалпы эрежелерди сактоо менен COVID-19 биз жеңе алабыз. Мына азыр бир аз басаңдап мамлекетте аракет кылып атат, басаңдап мындай жакшы жака жылыш болуп атканын баардыгыбыз көрүп атабыз да. Эми мунун баардыгын сактап калыш үчүн өзүбүздүн эле колубузда, айрыкча ушу эл журттун өзүнүн колунда анан жеңдейик, бүттү деп эрежелерди сактабай чоң жыйындарды, тойлорду, ачылыштарды өткөрөбүз деп элди топтоп алып иш кылган аракеттер да көрүнүп калып атат. Мен ойлоймун, андай нерселерге мына ким угуп атса жол бербесе. 1-сентябрдан баштап чоң шаарларда, Бишкек, Ош шаарларында коомдук транспорттор толугу менен иштей баштады. Мектептер ачылып, баштапкы окуучуларыбыз мектепке бара баштады. Ушулардын баардыгын ушул оңой ушу COVID-19 чыгыш үчүн ушу эрежелерди сактоо иретинде иш кылса, коомдук транспорттордо маска кийүү, антисептиктерди колдонуу иретинде суранат элек. Ошондо гана биз бул илдетти дагы жеңил өткөрүүгө баягы жылыш болот эле. Мүмкүнчүлүктү пайдаланып, мен өкмөткө да ушу кайрыла тилем. Сиздер токтобоңуздар, күрөшүңүздөр, элге, журтка ушул COVID-19 дагы мындай күчөп кетпеш үчүн баардык аракетти кылсаңыздар деген